2021-жылы ушул биздин аркабызда турган үйдү салганбыз. 2 жылдан бери үйдө жашап аткан киши катары өз оюну билип, кардарларыбызга айталы, пикир алмашалы деген максатта келдик. Материалы дагы экономичный болот экен, материал жагынан дагы. Анан бир жагынан, анан экинчи жагынан жылуулук жагы жакшы. Анан үчүнчүсүнөн тез бүтөт да. 3 ай дегенде мен кирип, бул жерге жашадым. Минус жактарын айтып кетсем, биринчи минус жагы бул шумоизоляция. Бир эле ошол жагы минус да, калган жагы полный плюс. Анан бул жакты, мына лестницанын астын мындай гардероб кылып койгонбуз, чтоб экономный кылып, баардык рабочий место, баардык жери иштеш керек да өзүчө. Элге көрүнүш эмес, өзүңөргө удобный кылып салып үйрөнгүлө депчи. Өзүңө комфортный болушуң керек да.